Саламатсыздар бы, эфирде жаңалықтар маалымат программасы, аны Гүлшайыр Турдали қызы таныштырам. Алғаш бүгінгі программаның мазмұны менен танышу алыңыздар. Қытайдың Үрімчі шарында оқыған Қырғызстандың 6 студенті бүгін Бишкекке келді. Алардан орынның белгілері анықталған жоқ. Президент Сооронбай Жээнбеков юстиция органдарындағы санарептешуінің жүрүшү менен танышты. Юстиция министри президентке маалымат берді. Өлкөдө абак жайларында 10 миңге чукул адам жазасын өтөп жатат. Экстремизм боюнча айыпталгандардын 6-сы аял киши. Денисак адам өнүккөн өлкө 2030 Ош шаары пилоттук долбоордун катарына кирип, саламаттыкты сактоо тармагында бир катар реформа жасалат. Бүгүн эртең менен Кытайда билим алган кыргызстандык 6 студент Бишкекке келди. Алар Үрүмчү шаарындагы Синдзян университетинде окушат. Учурда бардык студенттер атайын чатырларда, буларга дайыма медициналык көзөмөл жүргүзүлүп жатат. Алардын ден соолугу канааттандырарлык, эч кандай оорунун белгилери жана симптомдору чыккан жок. Азыр лабораториялык диагностикалык изилдөө иштери жүрүп жатат. Кыргызстанга келген студенттер бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму жана Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлиги бекиткен нормаларына сунуштарына ылайык санитардык карантиндик аймакта тиешелүү текшерүүдөн өтүүдө. Кыргызстандык студенттер 2019 жылдын 27 декабрынан 2020 жылдын 21 январына чейин Кыргызстанда каникулда жүргөн. Алар 2020 жылдын 21-27 январына чейин Үрүмчү шаарында болушкан. Кыргыз студенттер Кыргыз Республикасына Казакстан Республикасы аркылуу келген. Бүгүнкү күнү коронавирус такталган учурлар жок. Республикадагы эпидемиологиялык кырдаал туруктуу. Бүгүн өкмөттө вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекованын төрайымдыгы алдында эпидемияга жана эпизотияга каршы республикалык өзгөчө комиссиянын жыйыны өттү. Жыйындын катышуучулары саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаевтин коронавируска байланыштуу кырдаалы тууралуу маалыматын угуп талкуулашты. Белгилей кетсек, премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиевдин тапшырмасы боюнча коронавируска байланыштуу жагдайды көзөмөлдөө боюнча ыкчам штаб түзүлдү. Штабтын мүчөлөрү бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун өкүлдөрү менен туруктуу байланышып турушат. Кытай эл республикасында окуган кыргыз жарандарынын тизмесин аныктоо боюнча иштер жүрүүдө. Зарылдыкка жараша кыргыз жарандарын эвакуациялоо маселеси иштелип чыкты. Ал эми Ош шаарында дагы коронавируска каршы штаб түзүлдү. Жарандарды көзөмөлгө алуу жана коронавирустан сактануу үчүн учурда тийиштүү иштер жүрүүдө. Аймактардагы абалга тынымсыз көзөмөл жүрүп маалымат берилүүдө. Бул туурасында саламаттыкты сактоо министрлигинин Ош облусу жана Ош шаары боюнча координатору Абдилатип Шамшиев билдирди. Анын айтымында коопсуздукту сактоо үчүн облустук жана шаардык ооруканаларда атайын ыкчам бөлүмдөр түзүлдү. Аймактардагы дарыгерлер абал туурасында штабка кабарлап турат. Учурда өлкөдө вирусту жуктуруп алган учурлар катталган жок. Аэропорттон жана тепловизор менен текшергенде температура болбошу мүмкүн да. Анан келгенден кийин ал неме? Ошон үчүн эми ошол кооптуу жайлардан, мисалы ушул Кытайдан жанагы шаардан келсе, биз ошол жерде кармап туруп, 15 күн кармап, наблюдать этип, анан кой беришке ушундай. Бир эле бул себеби Оштун аэропортуна жакын деп 30 койкада карасууну областтык оорукананын жугуштуурлар бөлүмүн и шаардык оорукананын балдар ооруканасынын жугуштуурлар бөлүмүн даярдадык. Президент Сооронбай Жээнбеков юстиция органдарын санарептештирүүнүн жүрүшү менен таанышты. Бүгүн өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков юстиция министри Марат Жаманкуловду кабыл алды. Жолугушууда 2020 жылды региондорду өнүктүрүү, санарептештирүү жана балдарды коргоо жылы деп жарыялоо жөнүндө жарлыкты ишке ашыруу чаралары талкууланды. Марат Жаманкулов өлкөнү санарептештирүү боюнча мамлекеттик саясаттын алкагында юстиция министрлиги тарабынан санариптик технологияны киргизүүгө
өтүүгө байланыштуу калкка мамлекеттик кызматтарды көрсөтүүнүн сапатын жакшыртуу боюнча тыкыр иштер жүргүзүлгөнүн маалымдады. Мамлекеттик кызматтарды электрондук форматка өткөрүү юстиция министрлигинин артыкчылыктуу багыттарынын бири экенин баса белгиледи. Юридикалык чактарды каттоого табыштамаларды берүү процессин автоматташтырып, жөнөтүлгөн табыштамалар тууралуу маалыматты онлайн режиминде берүүгө жана көзөмөлдөөгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Юридикалык чактарды онлайн каттоо маалыматтык системасы иштелип чыгып, өлкөнүн бардык аймактарында пилоттук режимде ишке киргизилгенин белгиледи. Сот органдары документтерди карап чыккандан кийин юридикалык чакты каттоо жөнүндө күбөлүк 3 күн ичинде берилет. Жолугушууда президент көрсөтүлүп жаткан квалификациялуу юридикалык жардамдардын жана юстиция министрлиги тарабынан жүргүзүлгөн экспертизалардын сапатын жакшыртуу зарылдыгына көңүл бурду. Региондорду өнүктүрүү жана санэриптештирүү жылдын алкагында юстиция министрлиги бир топ жумуштарды жасады. Автоматташтырылган тутумду иштеп чыктык. Юридикалык чактарды онлайн каттоо. Азыр 2019 жылда Бишкек шаарында жана Чүй облусунда пилоттук режимде иштеп башташты. 2020 жылдан баштап ар бир регионго, бүт республика боюнча ошол долбоорду иштеп киргиздик. Өлкөнү өнүктүрүү саясатын натыйжалуу ишке ашыруу көбүнесе жер-жерлерде кабыл алынган чечимдердин сапатынан көз каранды. Бул тууралуу премьер-министр Мухамбеткалый Абылгазиев облустук жана райондук администрациялардын башчылары менен болгон кеңешмеде айтты. Кеңешменин жүрүшүндө жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишмердүүлүгү тууралуу маалымат угулду. Премьер-министр баса белгилегендей, аймактарды өнүктүрүү мамлекеттик саясаттын башкы артыкчылыктарынын бири болуп саналат. Кыргыз Республикасынын өкмөт аларды жүзөгө ашыруу боюнча иштерди улантат. Мухамбеткалый Абылгазиев иште жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын киреше түзүмүн калыптандырууга өзгөчө көңүл буруу керектигин, анткени мындан алардын жашоого жөндөмдүүлүгү түздөн-түз көз каранды экендигин белгиледи. Өкмөт башчынын айтымында өлкө боюнча республикалык бюджеттин эсебинен, ошондой эле эл аралык өнөктөштөрдүн колдоосунда инфраструктуралык долбоорлор ишке ашырылууда. Кеңешмеде Мухамбеткалый Абылгазиев жакында район акимдеринин ыйгарым укуктарын күчөтүүгө багытталган мыйзам долбоор бекитилерин эске салды. Биздин максатыбыз ошол элдин жашоо деңгээлин көтөрүш. Анын үчүн эмне кылыш керек? Максималдуу түрдө жумушчу орун түзүш керек. Кээ бир акимдерди эл айтат, ушундай акым экен, жүрөт айылда депчи. Айылда жүрөт, проблема болсо барат, кошо батка кечип жүрөт, суу кечип жүрөт деп айтат элдер. Кээ бирин айтат, анын бар жогу билинбейт дейт. Бардык нерсе айыл жеринде болуп аткан силердин колуңарда. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков Түркиянын Кыргызстандагы атайын жана толук ыйгарым укуктуу элчиси Ченгиз Камил Фыратты кабыл алды. Жолугушууда эки өлкө ортосундагы саясий, экономикалык, маданий, гуманитардык байланыштардын учурдагы абалы талкууга алынып, парламенттер аралык кызматташтыкты арттыруу маселелери көтөрүлдү. Жолугушууда маданий байланыштардын алкагындагы иштер ийгиликтүү жүрүп жатканын белгилеген төрага, быйыл жайында өтүүчү бүткүл дүйнөлүк 4-чү көчмөндөр оюнун Түркия Республикасы жогорку деңгээлде өткөрөөрүнө ишеним артарын кошумчалады. Өз кезегинде Түркиянын Кыргызстандагы атайын жана толук ыйгарым укуктуу элчиси Ченгиз Камил Фырат эки өлкө ортосундагы айрым маселелерге токтолуп, анын ичинен соода, билим берүү, саламаттыкты сактоо, айыл чарба тармактарындагы алакалардын учурдагы абалы тууралуу маалымат берди. Манас аэропорт көзөмөл өткөрмө жайында чоочун паспорт менен өлкөдөн чыгып кетүүгө аракет кылган кыргызстандык кармалды. Бул тууралуу чек ара кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда Бишкек-Стамбул каттамы менен уча турган кыргызстандык чек арачыларга башка адамга таандык паспортту көрсөткөн. Анын өзүнүн бир тууганынын паспорту менен чек арадан өтүүгө аракет кылганы анык болду. Тиешелүү документтер толтурулгандан кийин шектүү УКМКнын аймактык бөлүмүнүн кызматкерлерине өткөрүлүп берилди.
Кыргызстанда камакта отургандардын саны 9,6 миң адамды түзөт. Бул тууралуу кабар агенттигиндеги маалымат жыйында жазаткаруу мамлекеттик кызматынын өкүмдөрдү аткаруу жана атайын эсеп башкармалыгынын башчысы Бакыт Термичиков билдирди. Анын айтымында 5300 киши түзөтүү мекемелеринде 1700 киши тергөө абагында кармалууда. Ошондой эле жатак абагындагылардын саны 2,5 миңге жетет. Алардын ичинен өмүр бою эркинен ажыратылгандардын саны 340 киши. Экстремизм боюнча 400-дөн ашык киши жаза мөөнөтүн өтөөдө, алардын ичинен 6 аял киши. Ош шаарында 27 январдан тартып жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн атайын иш мерчемине ылайык крутой деген аталыштагы рейд башталды. Анын максаты жол кыймылынын эрежелерин унааларга карата коюлган талаптарды бузуу айдаган айдоочуларды аныктоо, жол кырсыктарынын алдын алуу болуп саналат. Рейдтин биринчи күнүндө жол эрежесин бузган 155 айдоочуга протоколдор түзүлүп, жазалар салынып, 15 автомашина атайын автоунаа токтотуучу жайга киргизилди. Айдоо күбөлүгү жок 4 техникалык паспорту жок, 5 мамлекеттик номери жок, 1 унаа кармалды, ошондой эле мас абалында 3 айдоочу кармалды. Бишкек Ош унаа жолунда коопсуздукту камсыздоо жана адамдардын өлүмүнө жол бербөө үчүн 26 январдан 31 январга чейин артиллериялык куралды колдонуп, кар көчкүсүн мажбурлап атып түшүрүү иш-чаралары жүрөт. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы кабарлайт. 2020 жылдын 27 январ күнү Бишкек Ош унаа жолунда Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам тобу 246 чакырымында артиллериялык аттыруу иштерин жүргүзүп, 40 миң метр куб кар көчкү түшүрүлдү. Кар көчкү түшүрүлүп жаткан участок убактылуу гана жабылат. Унаа жолдор толугу менен жабылбайт. Кыргыз Республикасынын транспорт жана жолдор министрлиги кар көчкүнү мажбурлап түшүрүү боюнча иштерди жүргүзүүдө. Кар көчкү жолго түшсө өз убагында жолдорун кардан тазалоону камсыз кылат. Ош шаарынын саламаттыкты сактоо тармагында пилоттук долбоор ишин баштайт. Дениз сак адам өнүккөн өлкө 2030 программасынын алкагында Ош шаары пилоттук долбоордун катарына кирип, саламаттыкты сактоо тармагында бир катар реформалар жасалат. Программа Казакстандын бир катар шаарларында көп жылдар бою ийгиликтүү ишмердүүлүгүн жүргүзүп, натыйжасын берген. Бүгүн Ош шаарынын вице-мери Нурбек Кадыров, Primary Healthcare улуттук ассоциациясынын президенти Төлөбай Рахыпбеков Казакстандын саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлдөрү менен жолукту. Жолугушуунун жүрүшүндө Казакстандын улуттук ассоциациясы менен Ош шаарынын ортосундагы кызматташтык талкууланып, эки тараптуу иш пландар макулдашылды. Ошондой эле Ош шаарындагы медициналык кызматкерлер жана ооруканалар менен баштапкы медициналык санитардык жардам көрсөтүү жаатында тажрыйба алмашуулар боло тургандыгы айтылды. Казакстанда кабыл алган анан реалдаштырылган программаны бизге сунуштап жатышат. Алар бул программаны 96 жылы баштаган экен. 96 жылдан бүгүнкү күнгө чейин булар ал программа бүтө элек жылдан жылга өнүгүп келатат. Мына ошол программасын бизге сунуштап, эртеңки күнү тегерек столду болот, тегерек столдо презентация болот. Биз эми ошол презентацияны көрүп, алардын жетишкендиктерин көрүп туруп, анан ушул 3 регион менен биргеликте бир пилоттук программаны кабыл алабыз. Ош шаарынын мэриясы албетте биз мына шаарда саламаттык сактоону именно бул жерде первичка болот па, жанагы үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун өнүктүрүү маселеси. Ата-энелер үчүн баланын ден соолугуна кам көрүүгө жана көзөмөлдөөгө жеңилдик түзүлдү. Республикалык ден соолукту чыңдоо жана массалык коммуникациялар борбору жана коомдук фонддордун аракети менен атайын иштелип чыгарылган мобилдик тиркемелер 18 жашка чейинкилердин саламаттыгына байланыштуу бардык маалыматтарды камтыйт. Эми ата-эне, өспүрүм жана медициналык кызматкер үчүн саламат жана балапан мобилдик тиркемелери жардамга келет. Ал жаңы төрөлгөн ымыркайдан баштап 18 жашка чейинкилердин ден соолугуна байланыштуу бардык маалыматтарды камтып, алардын саламаттыгын көзөмөлдөөгө жакшы шарт түзөт. Написано о том, что есть нормы в развитии. Баланын өспөнүгүүсүндө жаш курагына жараша нормалар бар. Алар так сакталышы керек. Маселен, канча убакытта бир тамактануу, таза абага чыгаруунун жолдору,
баланын салмагы жана боюнун өлчөмү канча болушу керек, наристе канча айында отурат жана жүрмөлөйт, ошондой эле кайсы курагында эмнелерди жасап жетиши керек деген сыяктуу маалыматтын баары киргизилген. Мындан сырткары май тамандуулуктун алдын алуу жана дене түзүлүшүнүн түз калыптанышын камсыздоого карата информациялар бар. Кайсы мезгилде медициналык кызматкер үйгө келип баланы карашы керек жана кайсы убакта ата-энелер медициналык кызматкерге барышы керектиги тууралуу маалыматтар тиркеме аркылуу алдын ала келип турат. Бул тиркемелер 6 айдын аралыгында иштелип чыкты. Анын кызматтарынан пайдалануу үчүн ата-энелер уюлдук телефонуна тиркемени көчүрүп, телефон номеринин негизинде каттоодон өтөт. Андан соң баласы тууралуу маалыматтарды, тактап айтканда жаш курагын, аты-жөнүн жана сүрөтүн киргизет. Ата-эненин уюлдук телефонуна баланын жашына жараша тиешелүү маалыматтар келип турат. Бул тиркемелердин айырмасы башкалардан ошо бардык нерсе автоматизацияланганда бардык нерсе алынын ичинде контент көп да, аябайчы көп бөлүктөр бар, бирок ошол тулаң күнүн кошкондо баланын кайсыл бөлүгү керек экенин көргөзөт да, анан ошого керектүү нерселер информацияларды берет. Анан кийин ал баланын мисалы убактысы өтүп жашы өтүп турат да, чоңойгон сайын анан кийинки категорияга өзү автоматтик өткөрүп актуальный азыркы керектүү информацияны берип турат. Тиркемеге жогорудагы маалыматтардан сырткары медициналык коштоо жана ата-эненин милдеттери киргизилген. Ал эки тилде кыргызча жана орусча иштөөгө ылайыкташтырылган. Кошумчаласак, Саламат Балапан тиркемелери 10-февралдан баштап толук кандуу иштей баштайт. Визитка Ош журналы жыл мыктыларын аныктады. Визитка Эвордс 2019 аталышындагы иш-чарага калаадагы ресторандардын биринде шаардагы жеке ишкерлер чакырылды. Жалпысынан 30 номинация боюнча ачык айкын добуш берүү жүргөн. Сыйлыктар калаадагы ишкана, ресторан, кафелерге тапшырылды. Иш-чаранын негизги максаты ишкерлерди колдоо жана көмөк көрсөтүү. Ооба, номинациялардын баары бизнес чөйрөсүндөгү адамдарга берилген. Себеби биздин журнал бизнес журнал болуп эсептелинет. Негизинен биз өзүбүздүн журналдын окурмандары болуп, корпоративдик окурмандар же болбосо подписчик деп коет. Ошондой ишканалар катышкан. Биздин окурмандарга көбүрөөк кемелер бар да, бизде артыкчылыктар бар. Көрүп атасыздар, жасалгалоолор жакшы. Формат Каннский фестиваль кинофильма ошого окшош кылып жасап койгонбуз. Театральная расстановка. Биздин негизги максатыбыз ошол журналды мисалы үчүн адамдар эс алган жерлерде же ресторандарда, самолеттордо, аптекаларда, авиакассаларда, ошол сыяктуу башка жерлерде ошол журналдан шаарда болгон жаңылыктарды, жаңы ачылган компанияларды, жаңы ишкерлерди, негизи эле шаарда болуп аткан жаңылыктарды билип туруш үчүн чыгарабыз. Жана ошондой эле бир жылда бир биз эми ишкерлер менен иштеп аткандыктан ушундай жылдын мыктысы деген номинацияны Визитка Awards деп ушундай мероприятие өткөрүп атабыз. Ош шаарындагы эң ири спорт комплекстин курулушу аяктоо алдында. Манас Ата муниципалдык аймактык кеңешинде курулуп жаткан заманбап спорт комплекстин 80% бүткөрүлгөнү калды. Достук аталышындагы спорт комплексинин пайдубалы июнь айында түптөлгөн. Комплекс Иран бийлигинин жардамы менен курулуп, 1 миллион доллар өлчөмүндөгү грант бөлүнүп берилген. Заманбап спорт комплекстин курулуш материалдары Иран өлкөсүнөн алынып келинген. Спорт жайы март айынын аягында пайдаланууга берүү мерчемделүүдө. Комплекс спорттун бардык түрүнө ыңгайлашып курулууда. Каржылоосунун эсебинде курулуп жатат. Мына бүгүнкү күнү көрдүңүздөр, ал общий суммасы 1 миллион доллардын айланасында. Бүгүнкү күндө 80% ушу курулуш объектинин курулуш иштери аяктады. Аталган спорт комплексинин ичинде атайын Барсовский зал каралган, волейбол ойночу залдар каралган, ошондой эле сыртында летний там мини футбольный немелер полиолор каралган, ошондой эле ичинде атайын спорттук тренажерлор коюлган, тоже оборудованиялар дагы ушу долбоордун ичинде камтылып кеткен.